Бул маалда ар бир саясий топ өзүнчө болуп, анын артындагы ошол электорат болгон эл дагы өзүнчө болуп турат, бирок кеп мамлекеттүүлүк жөнүндө болуп атат, мекен жөнүндө болуп атат. Анан ушул диний жактан бул түшүнүк ушундай кырдаалдарда кандай каралат? Мекенди коргоодагы имандан деп айтылып жүрөт. Сиз бир дин алымы катары кандай? Мекенди коргоо имандан эмес, мекенди сүйүү имандан деген бул хадис маани, ушундай мааниде эме бар, хадис бар. Албетте биздин мекенибиз бир. Раббыбыз бизди жараткан Кудайыбыз бир. Пайгамбарыбыз бир, динибиз бир. Бара турган жер мүрзөбүз бир, ичкен суубуз бир, алган демибиз бир. Бизде албетте кээ бир саясий карама-каршы көз караш болушу мүмкүн. Бул нерсе бизди бөлүүгө алып барбаш керек. Ошондуктан динибиз эмнеге чакырат? Динибиз биримдикке чакырат. Мына биримдикке дегенде бир имамдын артында бардыгыбыз бир кыблага карап эме болгондон кийин. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз кээ бир саясий көз караштарга карата эме болбостон, жанагы сөзүмдү кайра кайталайм. Ийри отуруп, түз кеңешип, баарыбыз эле көкүрөк кагып баягы мен патриотмун, мекен сүйүүчү, мекенчилмин деп мекенди сүйгөн болуп көрүнө бериш керек. Мекенди сүйүп бир гана калпак кийип коюу менен же желекти көтөрүп желбиретүү менен болуп калбайт. Ошо мамлекеттин байлыгын, тынчтыгын, элдин биримдигин сактап, мамлекеттин келечегин, тынчтыгын көздүн карегиндей сактай турган болсок, ал чыныгы патриоттук анан. Анан бүгүнкү күндө дагы өтө кээ бир койнунда котур ташы бар инсандар, ниети туура эмес инсандар, мисалы кырдаалдан пайдаланып, кээ бирөөлөр мүлкүнө көз арткандар, же бир тополоң кылгандар, Кудай Таала ушунан сактасын. Ошондуктан бүгүнкү күндө баягы саясий кырдаалдан чыгуудун жападан жалгыз жолу эң негизгisi Аллах Тааладан коркуубуз. Ар-Ракиб, Аллах Таала дайым көзөмөлдөп турат. Балким камерадан качып кетүү мүмкүн, бир бенденен жашынуу мүмкүн, же ичиңдеги туура эмес ниетиңди жашыруу мүмкүн, бирок Аллах Таала баарыбыздын ниетибизди билип турат. Мен бир аз мурда YouTube каналында бардым эле, ошол жерде дагы мен бир нерсени айттым. Мен мисалы Абдышкүр Нарматов 52 размер костюм кием да. Бирок 56 размерди кийип алсам, мен ичинде калып кетем, көтөрө албайм да, ал мага жарашпайт. Бирок мен айтайын деген маселе, бүгүнкү күндө ошо элдин башына келем, эл башкарам, башка дештен мурда ошондой ниет өзүңүздү да мындай караш керек да. Мен ушуну алып бара аламбы, колумдан келеби? Андан бул элдин түйүшүгүн алуу оңой нерсе эмес. Бүгүнкү күндө жараткан Аллах Табарака ва Тааланын алдында өтө чоң жоопкерчиликтүүлүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Кудайдан корккон эң таквадар, Кудайдын пайгамбардын көп хадистерин бизге жеткизген Абу Зар деген сахаба. Күндөрдүн биринде Абу Зар пайгамбарга келет да: "Я Расул, истамилни, о пайгамбар, мени да бир жерге өкүл кылгын" дейт. Өкүл кылгын деген бүгүн областтар сыяктуу эле бир жерге өкүл кылып дайындагы, мен да сага бийликти аткарайын дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Зардын белине таптап мындай дейт: "Иннака даиф". Абу Зар, сен Кудайдан корккон таква болгонуң менен, намазыңда, иманда бекем болгон менен, сен эркин күчтүү эмес, сен зайыпсың. Бул эл башкаруу деген нерсе кыяматта өкүнүү, кор болуу дейт. Бирок ким ошону жайына коюп аткара алса, аны талап кылса болот. Ошондуктан бүгүнкү күндө ар ким эле баягы өтө жаман башаламан болуп калды. Колудан келгени да, келбегени да, бир тажрыйбасы бары да, бар тажрыйбасы жогу деле бир келип бир креслого отура калсам, өзүмдүн бир жерден ордумду таба калсам деп, мына азыр бара соцсеттерден көрүп атабыз. Кээде эми молдоке молдолук кылганы жакшы, экономист экономика жөнүндө аракет кылганы, медик медицина, кээ бир инсандар арт жагында эч бир тажрыйбасы жок, башкасы жок эле, анан кийин баягы бийликке башкага умтулуу, бул туура эмес нерсе.